Кийинки бөлүм — итоговые оценки. Бул бөлүмдө чейрек баалары коюлат. «Заполнить средними баллами» деген баскычты басса, бул жерде окуучунун чейрек бою алган бааларынын негизинде баалар автоматтык түрдө толтурулат. Эгерде сиз бир баа менен макул болбосоңуз, бул жерден өчүрүп, каалаган бааңызды коюп, толтуруп койсоңуз болот. Жана бул жерден бул стрелканы бассаңыз, баалар автоматически чыгат. Анан «Сохранить» кнопкасын басып койсоңуздар болот.